Мына Кара деген райондун Чалма айылынын жолу. Кара Кулжанын центринен 24 километр. Ташиев менен Жапаров иштеп атат десем, эркекче сөгөт да, мына жергечи кылымда асфальт түшкөн эмес болбосочу. Карабайсыңбы? Мына иштеп атканында туурабы? Же сөгөсүңөр ушуну дагычы. Жок деп. Алайкуга 20 километр асфальт коюп койду. Болбосочу мына жергечи Кара Кулжадан президент чыккан, ошондо да асфальт болгон эмес. Эми карабайсыңар мына, жымыңдайт го жаныбар, Эмне деген көчө мына, Ташиев молодец, Жапаров красавчик. Башка эмне дейм? Андан башка сөз жок. Мына Кара Кулжа деген райондун Чалма айылынын жолу. Кара Кулжанын центринен 24 километр. Ташиев менен Жапаров иштеп атат десем, эркекче сөгөт да, мына жергечи кылымда асфальт түшкөн эмес болбосочу. Карабайсыңбы? Мына иштеп атканында туурабы? Же сөгөсүңөр ушуну дагычы. Жок деп. Алайкуга 20 километр асфальт коюп койду. Болбосочу мына жергечи Кара Кулжадан президент чыккан, ошондо да асфальт болгон эмес. Эми карабайсыңар мына, жымыңдайт го жаныбар, Эмне деген көчө мына, Ташиев молодец, Жапаров красавчик. Башка эмне дейм? Андан башка сөз жок.